Министрлер Кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун Өзбекстан Республикасына болгон жумушчу сапары уланууда. Кыргызстандан барган делегация Ташкент шаарындагы Технопарк өндүрүштүк комплексинин иши менен таанышты. Технопарк боюнча экскурсияны Өзбекстандын премьер министри Абдулла Арипов өткөрдү. Кыдыруу учурунда аталган мекеме 2019-жылдын 10-июнунда Чкалов атындагы мурдагы Ташкент авиациялык өндүрүштүк бирикмесинин базасында түзүлгөндүгү айтылды. Аянты 103 гектар болгон комплекстин аймагында жети өндүрүштүк блокту тиричилик техникалары чыгарылат. Кыргыз тарап өзбек тарапка технопаркка чакыруусу үчүн ыраазычылык билдирип, эки өлкөнүн тиешелүү ведомстволорунун экономикалык байланыштарды чыңдоо жана кеңейтүү маселеси боюнча тыгыз кызматташуусунун зарылдыгын белгиледи.